Нигериянын айрым айылдарына аскерлер тарабынан куралдуу кол салуу болуп, бир нече жашоочулар каза болду. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар кабарлашты. Алардын айтуусунда аскерлер 40 чакты автоунаа менен келишкен. Бирок Нигерия армиясынын жетекчилиги бул көрүнүштүү айылды террордук топтордон арылтуу максатында атайын операция өткөрүлгөнүн айтып, жергиликтүү тургундардын набыт болгонун четке какты. Коста-Рикадагы Пунтаренас курорттук зонасына жакынкы аралыкта химиялык заттарды ташуучу кеме кыйроого учурады. Кемеде 200 тоннага жакын жарылуучу заттарды жасоочу аммиактык селитра болгон. Өлкө бийлиги жана өзгөчө кырдаалдар министрлиги жергиликтүү эл менен эс алуучуларды сууга түшпөй турууга чакырды. Учурда лабораториялык анализдөө иштери жүргүзүлүп жатат. Белоруссия өндүрүштүк ишканасы Орусияга товар экспорттоодо 900 миллион доллар өлчөмүндөгү чыгымга учурады. Өлкөнүн премьер-министри маалымдагандай, Орусияга товар чыгаруу кыйынчылыктарды туудуруп жаткандыгын айтып, аларга рыноктук жактан көз каранды болбоо үчүн башка өлкөлөр менен да келишим түзүүнү пландап жатышат. Анда Орусиядан сырткары 56 өлкөнүн рыноктук системасы каралууда.